3 жылдан бери ушу шаарыбызга жогору жактан келген суунун эмеси объем азайып атат да. Өзгөчө ушу 21-жылы болуп көрбөгөндөй кургакчылык болду. Ушу аларча жогору жактан келе турган суу, мисалы үчүн айта кетер болсок, бир майдын где-то 10дон кийин токтоп калып, ушу суу жок. Bir 1,5 айга чейин, 2 айга чейин да созулуп кетти. Ошондо баягы бизге аябай оорчулук жаратты да. Анан баягы ал кезде как раз дыйкандарга суу керек болуп, ошол жакка чыгып кетип атты. Быйыл дагы уже алдын ала айтып атат, кургакчылык болот деп. Эми биз ушу 2-3 жылдын баягы ушундай бир тажрыйбалыгыбызды көргөндөн кийин биз кошумча альтернативный эмелерди колдонуп атабыз да, кандай ошондон чыгып кетебиз. Эгерде бизден мурунку жылдарда бир 10-12 жер алдында турган скважиналар бар да, ошондон чыгарып сугара турган болсок, былтыр да 2-3тү коштук. Азыркы күндө ошо 21-жылда шаарыбызда 20 скважина бар да, жер алдынан чыгарып. Ошо 20 скважинадан колдонуу менен, андан тышкары дагы жана автопайп деп коебуз, машина менен сугаруу жолдору менен ошол менен баягы мындай чыгып кеттик да, айтсак болот да. Бирок ушундай бир момент болду. Үлгүрө албай, баягы күн да жаабай койду. Баягы мындан тышкаркы башка мекемелерден поливалка алып, ошонун эсебинен чыктык. Ушундай баштан өтүп аткандан кийин быйылкы жылга да, ушу 22-жылга биз азыркы тапта ушу 7 дагы скважина бердик. Кайсы жерде суу жетпей сугара турган жерлерде. Бул азыркы тапта документтери даярдалып атат. Эгерде иш жакшы жүрүп этип калса, ошо жазга чейин дагы ушу 7 поливалканын жок дегенде бир 4-5 ишке кирет. Ошонун эсептеринен дагы биз шаарды кургакчылыктан сактап калабыз деген үмүт менен иш кылып атабыз. 2012-жылдан баштап ушу шаарыбыздагы, шаарыбыз эмес, ушу Чүй долинасындагы, Бишкек шаарындагы бактарактарды ушу эмен багы, Дубоптагы ушу минирующий пилищик деген оору түшүп, бул майдын баягы 15-20сынан кийин чейин жакшынакай жапжашыл болуп турат да. Анан уже майдын аягы июндун башында уже саргара баштайт да. Ошо минирующий пилищик түшүп, ошо менен акыркы таптарда күрөшүп келатабыз. Быйылкы жылы ошо экспериментальный bir 3-4 түр эме колдонуп, чачып көрдүк, тамырына берип көрдүк. Буну негизги биз ученыйлар менен кошулуп, өзүбүздүн бу Академия науктан, Манас университетинен именно ошо бактарактарды коргоо, защита растений деген факультети бар экен. Аграрный дагы университеттин ботаник садтан ушундай научный сотрудниктер менен, инипостор менен кошулуп, баягы тегерек устолусуп, ошонун жыйынтыгында быйыл жаздын алды менен ошо именно ошо эмен бактарына ошо чачып бүркүү жолу менен буюрса, ошо жаздын алды менен быйыл ушу жакшы бир чоң лечение кылган атабыз. Эгер натыйжасын берсе, бул жанагы шаарыбыздын тургундары айтып аткан ушу май-июнь аягында бактарактар саргарып кетет. Ошол көйгөйдөн кутулабыз. Ушу 2022-жылдын планына ошол расходтун баары коюлду. Буюрса, жаздын алды менен апрелдин башы иш башталат бактарактарды дарылоо иштери.